И, кызым, могу сонун эле. Ооба, сонун. Жаман чарчадым мал жайгарып. Ушул кызымдын ордуна уул төрөлсө го, мага жардамдашмак, мал жайгармак, ат минип. Ал эмне дегениң, атасы? Кудай буйруса, уулду да болобуз. Кызыңдын көзүнчө туура эмес сүйлөй бербе да. Кызың үй жумуштарын баарын жасап, сабагынан жакшы окуйт. Кызың англис тил кружогуна катышкысы келет. Котормочусу болгусу келет экен. Бул кызыңды окутпайбыз. Мунун контрагы да бар. Бул кызыңды турмушка беребиз. Күйөөсү өзү окутпаган. Кызым, сен эч качан көңүлүңдү чөктүрбөгүн, сабагыңды жакшы окуй бергин. Атаң бир кезде сени түшүнөт. Макул, апа. Алло, апа, кандайсыздар? Жакшысыздарбы? Апа, мен Дубайга путевка утуп алдым. 10 күнгө. Атам экөөңүздөр эс алып келиңиздер. И, Дубайгабы? Азыр атаңа айтайын. Ай, атасы, кызың бизди Дубайга 10 күнгө чакырып жатат. Путевка утуп алыптыр. Берсин телефонду мага. И, кызым, кандай жумуштарың кандай, ден соолуктарың кандай? Сен эмне, Дубайга путевка утуп алдыңбы? И, алтыным десе, мени кечирип койчу, убагында мен сени түшүнбөптүрмүн. Алтыным кызым, мени кечирип койчу. Карачы, менин кызым го. Мени кечирип койчу, убагында түшүнбөй калыптырмын.